Assalomu alaykum ardaqtuu mekendeşler, kuruvchilar, jalpı kırgızstandıktar salamatsızdarbı? Biz Jalalabad şaharındabız. Bugün Jalalabad şaharındagı ijaraga berile turgan kuruluş tarmagında kerektелүүчү инструменттерди көрсөтмөкчүбүз. Мисалы, апалавкаларды, же болбосо директерди жана башка инструменттерди. Жайгашкан жери Jalalabad шаарындагы Борбордук көчөдө жайгашкан. Suzak aylampasından şaar içine kirip kire jatkanda postkayı gecet bey mınavuz ceride sol tarafta Bayel Bazar var. Bayel Bazarından batış tarafka 200 metre ötesidir. Akkuş degen kafe var andan kim bul ceride Kümüş Aziz degen tabaka center var. Andan ötkönden kiyinele yolun oncağında bışık kıştan kurulgan iki kavattuz danyan kuresidir. Uşunun birinci etajında büt apalavkalar ijaraga berilet. Taktav aytkanda bul temir bazardın je bolbosa mına ul darbaza jasagan сварочный цехтин маңдайында эле турат. Байел базарга чыгыш тарапка бара жатканда 200 метр жетпей солго бурулуп киресиздер. Ушуну көрсөтүп коёюн туугандар, анткени азыр курулуш сезону. Баарыңыздарга курулушта мисалы фундамент куя турган болсоңуздар апалавка керек, бетоно мешалка керек. Анан кабат-кабат курулуш кыла турган болсоңуздар сөз түрдө монолит куйганда директор да керек болот. Экрандагы телефон номерларга чалып байланышып сурап унааңыздар менен келе бересиздер. Мындай апалавкалар ар дайым болот экен. Бул жерде бир жигит бар экен. Келсеңиздер үйүңүздөрдүн проектисине карап, канча палавка кетет, канча штук керектелет, кандай кылып аларды установка кыласыздар, бүт баарын көрсөтүп берет экен. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Иштериңиз жакшыбы? Жакшы, рахмат. Атыңыз ким эле таксыр? Биздин атыбыз Алымбек. Алымбек. Алымбек таксыр. Өткөндө мен бул жерден өтүп кетип атканда аябай апалавка көп эле. Ооба. Азыр азайып калыптыр, эмне? Сезон болгондуктан. Ооба, азыр уже бүт курулуштабы? Ооба, азыр сезонго байланыштуу курулушта бардыгы. Бардыгы курулушта и колдонууда дең, а? Колдонууда. Азыр мыналар деле заказ. Булар деле заказ? Ооба, Кудай кааласа. Келип чүктөп кетет дең? Ооба. Айтыңчу, апалавкаларды арендага канча күнүнө канчадан бересиздер? Апалавканы арендага бир күнгө бирөөнү 15 сомдон беребиз. 15 сомдон? 15 сом. Бир күнүнө бирөөсүн 15 сомдон берет экен. Муну директ дейби эле? Бул директ, ооба. Директ. Бул бая монолитте колдонот да? Ооба, монолитке стойка бул. Стойка бул. Бул канчадан берилет? Бул деле 15 сомдон берилет. 15 сомдон берилет. Ооба. Бул да корейскийби? Жок, бул өзүдө. А, бул жерде жасалган. Бул жерде жасалган. А, директ. Кыргызчасы стойка. Ооба. Түркүк. Ушуну алып барып коесуздар. Муну дагы күнүнө сиздер ар бир даанасын 15 сомдон ижарага ала алат экенсиздер. Эң узуну бул. Эң узуну канча болот? 4 10. 4 10. 4 10го чейин барат. Өзү көпчүлүгүндө 3.5 го чейин бар. 4 10го чейин узара береби? 4 10го чейин узарат, ооба. Жакшы экен да, 4 10го чейин узарат экен. Эң акыркысы жаңысы, кыскасы пышык экен да. Бул эми апалавкаларды сиздерден алгандан кийин кандай талап менен алабыз? Кандай абалда алып кетишибиз керек? Кандай абалда алып келип беришибиз керек? Бизде ушундай. Кандай алсаңар, ошондой алып келесиңер. Мына бизде ушундай майланган, таза ушундай турат. Кайра алып келгенде ушундай таймайланган, таза алып келесиңер. Ушундай абалда. Кандай алсаң ошондой дейин. Кандай алса ошондой. Баягы кыргызча айтканда кол менен алганды кол менен бер дейт го. Ооба, ошондой. Кул кол менен ал, пут менен бербей жок дегендей экен да бул жагы. Кол менен алганда кол менен бер. Так, түшүнүктүү. Туугандар, отработка менен майлап коесуздар. Анткени кийинки сиздерден кийин ала турган адам алып барып иштеткенде апалавканын бетон куюла турган жылмакай тарабы тептегиз жылмакай болуш керек, жабышпашы керек. Сиздер да майлап анан иштетесиздер. Сизден кийинки адамдарды сөз түрдө ойлошуңуздар керек экен. Так, апалавкалар түшүнүктүү. Бир даанасын ошондо 15 сомдон берет экенсиздер. Дагы эмнелер бар? Байоктор да бар турбайбы, а? Бул жерде байок бар, леса бар. Байокту канчадан бересиз? Байокту 150 сомдон беребиз бир күнүнө. Күнүнө 150. 150 сом бир күнгө жакшы экен. 10 күн иштете турган болсок курулушта 1.5 миң сом пул болот экен да, а? Ооба. Дагы эмне бар? Бетоно мешалкалар эмне иштеп алар? Ооба, бетоно мешалкалар бар, лесалар бар. Леса канча, бетоно мешалка күнүнө канча? Бетоно мешалка 300-дөн 500-гө чейин. 300-дөн 500-гө чейин. Лесалар 40 сомдон. Леса 40 сомдон. А, берки башка баягындай
Perforatör dağım ne? Perforatörler hazırsa yok. Kuda kalasa zakaz kılganımız gelip kalar. Kuda kalasa zakaz kılganımız gelip kalar. Perforatör, отбойный молоток, бардак. Отбойный молоток ошол сыяктуулар а. Мына апалавкалардын стойкалары чекесинде бурчтагы колдонот алган. Башка апалавка, мыналар бурчтар. А, булар бурчтагылар а. Ар бирине мындай муктары да берилет да? Ооба, ар бирине мындай муктары, шаблондору. Шаблондору баары берилет. Анан не залогко бир нерсе коебузбу, эмне кылабыз? Ооба, апалавканы алып кетканда адикард паспорт таштайт бизге. Болду, ошону менен кетет. Проект маселесинде кандай кыласыздар? Проект үйдүн чертежин алып келсе бизге, ошого карап кандай коюлат, кандай кетет, полный санап чыгарып өзүбүз эсептеп беребиз. Эсептеп бере бересиздер, э? Ошондой. Жакшы экен. Мындай 15 сомдон мындай түшүрүп сүйлөшсөк да болобу, ой бака? Көрө калса азыраак түшүп беребиз. Көрөк күнгө көрө калса, ооба. Көрөк күнгө көрө калса түшүп беребиз. Түшүп беребиз. Көп эмес. Бираз-бираз түшүп беребиз. Бираз-бираз. Анан тез кабардын атынан келет ака. Бул тез кабардын атынан нерсе түшүп беребиз. Түшүп беребиз. Скидка бар. Скидка бар. Тугандар, тез кабардын атынан. Эми 1 сом түшүп береби, 2 сом түшүп береби, кыскасы түшүп берет да. Тез кабардын атынан келдим деп догурунуп келе бересиздер, түшүп берет. Бирок көп эмес. Булар да бул жерде саргайып отурат саартан кечке. Тыйындыга тыйынды кошуп эсептеп. Аны да ойлошуңуздар керек. Ар бир адамга пайда керек. Эми жыйынтыктайлы а? Сиз айткан инструменттердин баары ушул жерде. Ушул жерде бар. Болот. Таап бересиздер. Таап беребиз. Машалла. Ишиңизге ийгилик. Экрандагы телефон номерлорго чалып байланышып келе бересиз. Ушул адресте болот а. Транспорт өзүбүз алып келишибиз керек бака? Транспорт өзүңөр алып келесиңер. Жүдө жакшы экен анда. Сонун. Курулуш баштаңыздар туугандар. Эртерээк, эртерээк. Сезон өтүп кетпесин. Алиги жыгачтарды бири бирине кураштырып апалавка кылып отурбай, эски системадан арылып, жаңы корейский апалавкаларды койсоңуздар, фундаментиңиздер жип жылма, жылмакай сонун болуп чыгат. Ошентиңиздер. Көрүшкөнчө.